тұрғындары, бүгіннен бастап, ертеден бастап, şu бюджеттік ұғылар, қоғамды ұғыларды барымызға жараша қосылғанбыз. Бұл мекамада қаралған еді €10,000-dan €60,000-dan чейинки ушундай қоғамды ұғыларды өткізіш керек да. Президентибиздин ушу райондо өнүктүрүү максатында атайын программа бар. Ошо программанын негизинде ошо биздин өкүлүбүз Эдмат Жумаевич жана акимдерибиз менен биргеликте Бакайта айылына 90 миллион сом жолго, ал эми 25 миллион сом паркка бөлүнүп атат. Азыр жолдордун башка 50%-ын тендерге бөлүп коюп, биз проект бүткөн проект жолдорду тендерге берип атабыз. Мынакей биз азыр эмени бүткөн экен, Курбскаяны бүткөн экен, аны тендерге бердик. Ал эми 2 переулок бүткөн экен, ал дагы акимий менен аркы номерин башкы көчөрдү. Ошолорду биз эмеге бердик, тендерге бердик. Бүгүн азыр жаңы эле школьный келди. Школьныйды дагы ошону бүгүн эртең эмнеге айтканда школьный 3 километр асфальтка азыр тендерге берилет. Андагы ошо буну областтын өкүлчүлүгү тарабынан проекттер түзүлгөн. Бизге ошол проекттин жолдорду берип атат. Биз ошолордун берилген жолдорду тендерге берип атабыз. Буюрса булар дагы 14 күнгө эле 20 күн ичинде бул жумуштар да жасалат. Анан парктыкы дагы проектиси бүттү, эми сметасын түзүп, аны дагы беребиз. Бул бизге талап ушул ноябрь айына чейин баардык жумуштарды бүткөрүү да. Ушул 90 башка 100 миллион ашык акчаны асфальт этиз. Ушул биздин акимибиздин биздин милдетибиз болуп, бизге талап койду, ушу ноябрга чейин ушул акчаларды асфальт этесиңер деп. Анан Наматбек айылына районубузга 2 садик берилген, жалпы районго. Ошонун бирөөсүн ушул Наматбек айылына сунуштары келет. Ушул айылыбызда же мектеби жок, же кыйраган, же эчтеке жок. Ушул жерге бала бакча керек эле, жардамчылык бар дегендиктен ушул губернаторубуз акимибиз дагы колдоп, ушул жерге садик түшө турган болуп атат бүгүнчү. Анан ушундай жумуштар, туугандар, жакшы жумуштар. Анан кийин эми баягы кийинки жылкыга бюджетибиз деле Кудайга шүгүр башка айыл өкмөттөрү салыштырмалуу. Бирок жерибиз да көйгөйүбүз да көп, ошо бюджетибизге жараша. Анан ошо четине ошо көйгөйлөрдү айыл-айылда да аныктап келдик. Анан биздин эң чоң дагы кылып аткан нерсебиз мынакей генплан маселеси. Ушул азыр элдин арасында дагы суроо жаралып аткан ушул генпланда. Биз генпланды бүгүн эртең сессия болот. Эртеңки сессия менен жыйынтайбыз. Ильяс, центральная больница, ЦРБ. Анан мынагу немандан оңго кайрылабыз да, хирургияга чейин. Ушул жер мен өткөндө да айттым эле, чоң согушта айттым эле. Ильяс, уже өтө албай калды эле. Бирөө нар бетине маршрут болуп, бирөө бери бетине болуп. Жок тар. Өтө тар. Мындай эле карасам, Ильяс. Я. Даже казин көчөгө. Кирова көчөгө, Шалкине, Шала көчөгүнө кеткен. Мен мана кайрмана тетешнен башталып. Же маршрут немеге чейин. Кайнаса чейин. О. Ал алимпийский көчө. Алимпийский. Ошол жерде эмне? Ильяс, өзүң деле барып карасаң, машина. Жок, ал жердин көйгөйүн билем. Машина, ал жерде мен да машинаны өтө жоксунганда өтө тар. Өтө. Эми биз айтып атпайбызбы, генплан менен ал жерге лайыкташтырабыз. Эми аны жана заводдун бүткүл больницанын заводунун атын турабыз. Эми немелер салынып атпайбы? Ошол убакытында жылкыган
сессияда көрсетсе деп сұрадылар да, қол қойып берді керек. Ошоны киргизсе депутаттар кабыл коюпту. Ушу деле жакшы болот эле. Берде жаап жашырганда эле айылда болуп аткан бүт проблемалар ушул жерде болот эле. Биз көрөт элек, телефондон көрөт элек. Туура эмес жагын туура эмес дейт элек. Ушу жакшы болот эле да, мындай ачык. Эми мына өзүң эле карап көр. Ильяс, сага чейинки айыл өкмөттөр, сага чейинки мынакей кашасы чыгып атпайбы? Жетер эмес айтамын. Бирөө соттолуп атат, бирөө тиякта туруп атат. Ушунун баардыгы элге жетип кеткен эмес, элдин астында мындай ачык турса, мындай жолго барбайт эле деген оюм. Жетер эмес айтамын, Ильяс. Туура. Бүт бакаятта көрүп турат элек да, телефондон гана көрүп турат элек ушуну. Телефон менен чагылдырып, съемка кылып эле каналга коюп жакшы болот эле деген өзүмдүн оюм. Керек болса ошо тартса да кылып, ким өзү үчүн токтотуп, добушка коюп коет. Жок, между прочим, биз антиги жабык клуб менен теңге укугубуз жок. Конституция жазылган, все должно быть прозрачно, открыто деген. Ачык айткым болсун деген менде бар. Добушка коюп сунушум. Азыр мен мындай ачык айкын дегенде бердин өзүнүн немеси бар. Берде деген андай мындай айтылып да кетет. Оғыз деген дей албайсың, тил дегенде тарта албайсың. Монте Фейсбукка чыгып кеткен сага ошол жакшыбы мисалы. Жакшы. Сага жакшы болсун, мага лично жаман. Мага жакшы. Андай болду. Бардыгы көрүп атат, элге голос бере салып коёбуз. Бардыгы көрүп атат. Мындай да, эмес жаман көрбөңүздөр, просто кандай ал үчүн биз регламент боюнча чыгып барышыбыз керек. Тартипти сактап. Бизде өткөндө кандай болду? Биз деген элдин күчүбүз да. Ошондой күчүбүз. Биз эл шайлады, ушулар биздин баягы эмеде. Анан ушул жерде баягы кечирип коюңуздар. Бала бакчада балдарда бири-биринен сөз талашып отурушат. Ушул жакшы бир нерсени көрүп аткан Ошо прозрачно мисалы. Эмес, бул жерде биз бир нерсе мурда аткан жокпуз, өткөн жокпуз. Туп-туура. Жок, эми колго салып эле эмет коебуз. Биз эми мыйзам бузган жокпуз, камера жок эле биз туура иштейбиз да азыр. Көптөр келебиз деп атат да, келебиз деп атат, келип көрөбүз дейт. Анан мен айтып атам, прямой эфир бар, Инстаграм кирсеңер чыгат, ошол жерден көргүлө. Бизлер көзүбүз батпай жатат, анан баары сыгып не кереги бар депчи. Койдук, эртең дагы айтат да. Келип катышчы, мен деле келип катыштым бир эки жолу. полный келбейт, бирок келгендер жылашып келип катышат. Мисалы келчип сессияга өзүм маселемди айтканда чакырчы, Чоғып кеткен, отырчы емес атайды. Біз даже делчі емес, не Урматтуу депутаттар, алдыма биздин кар болгондугуна байланыштуу ушундай болот. Эгерде чоң залбуздар болсо, кабылчылар келип катышып отуруп жүрөт, биз эч ким чыкпай аталбайбыз. Эч кимди айта албай чыкты. Анан азыр буга деле сен тартпа деп буга айта албайбыз азыр. Болгону мындай да, урматтуу депутаттар. Мен менен иш алып барайынчы, регламент менен, юристке сыйлап, кол көтөрүп акырын эле. Бирөө сүйлөп бүткөнчө башкасы токтоп туруп эле. Башка айрыбыз жок биз. Ошо тартип менен алып иштеп Неме, мындай кылайлы. Бүттөр мындай кезектүү сессияны баарын тартып бербей, тарта турган сессияны тартыралы. Мындай өзүчө келип болгондо тартып бере коелучу. Жок, мындай кылайлы да. Иштен чыгар болду, бияк копа, бияк айтып койдук, токтотуп кой. Чакырган жок сечким үчүн. Сіздерге ошол бир аз кысырма нерсе бул микрофон түндү тунугураак алганга жардам берет да, себеби өткөн эфирде ушул мага жана баракчанын көзөмөлдөйм да. Көп жалоптор келип үнү болбой жатат, шум дейт. Караңгы болуп атат. Анан ошон үчүн биз ар кандай ракурстардан уларды жайгаштырып көрүп атабыз да, үн жакшы кетип атат. Анан түз эфирге баягы каршыбыз, макулбуз деп сиздер добуш берип кол салабыз дедиңиздер. Анан бул негизи баягы Конституцияда бир гана учурда сессия жабык болот деп көрсөтүлгөн да. Анан өткөн чакырылыштагы сиздерге чейинки депутаттар баары добушка коюп көргөн. Анан жыйынтыгында түз эфир бир жолу болуп, ошондон кийин болгон эмес да. Анан калган баардыгы ушундай жазуу эле кетип атат. Мен катышкам анан сессияга барганда. Анан эгерде баягы Конституция бөлөк, биз бөлөк жергиликтүү бийлик катары өзүбүздүн чечимибиз бар, биздин позициябыз бар десеңиздер, добушка коебуздар. Эгер сиздер түз эфир каалабайбыз, бизге бир гана запись керек, ал жактан бизге мындай камерага түшүп түз эфирде мындай монтаж болбойт да, түз эфирде бир сөз менен айтканда. Ошон үчүн бизге мындай монтаждалган версиясы керек десеңиздер, добушка кое бериңиздер. Көпчүлүк колдоп, биз эфирде бир гана
запиське тартылып монтаждалган лисиңиз керек десеңиздер, ошондой кылып тартабыз. Зачем жерлерди Урматтуу депутаттар, мына жайында уксаңыздар, азыр Азамат айтып кетти го, бизге ошол вариант жакшыраак да. Ошол вариант жакшыраак. Бул жерде тартсын бардыгын. Ошо тартып той айтат элечи. Тартылып бүткөндө монтаждап, жаранда жерлерин азыр урматтуу депутаттар, ушул сунушту азыр добушка коём. Болгону бул протокол кирбейт, бир өзүбүз эле билип алышыбыз. Протокол кирбейт. Анткени биз ачык айтып өтүш керек сессия, мыйзамда жазылган. Бир гана мамлекеттик сыр болгондо гана жабып өтөт, ал башка убакта ачып өтөт сессия. Кол өтөп коюңуздар, макул дегендер. Канча экенбиз? 4. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 болуп атыр. Жети. Каршымын дегендер өтөп коюңуздар. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Бардыгын эле Конституцияга каршы болуп өткөндө чечет. Ал үчүн эл өзүбүз Мындай ситуацияда сен каршы кимге мисалы мына принцип конституция жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдардын жергиликтүү жааматтын алдында ачыктыгы жана жоопкерчиликтүүлүгү жана алардын өз милдетин жергиликтүү жааматтын кызыкчылыктарына жүзөгө ашырышы деп турат. Сен каалап атсың. Жок, урматтуу депутаттар, сиздер каалайсыздарбы, каалабайсыздарбы? Биз азыр конституцияга каршы иш кылып атабыз. Каршы иш кылып атабыз. Конституцияга каршы иш кылып атабыз. Мурункулар каршы болгон эмес, эмне керек? Мындай кылабыз. Жок, мындай болуп атат да. Бул прямой болбойт, прямой эфир болбойт да. Буну монтаждайм деп атпайбы? Бул монтаждалат да. Анан ошол жерден элге керектүү жерде бюджет кандай кылып алынды, кайсы маселелер каралды, ошол жактан элге жеткирип турсаңар, анан эл ошол комментарийлерди жазып, ошол кайрылуу берип силерге каждый ушундай минуттук сессияга кире албайт да. Биз ушу эртеңки сессияга Азамат дагы жакшылап түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, жакшы бир эмесин тартибин чыгарып, дагы бир сунуштар көрөлү. Кеңешке. Ошондой көрөбүз. Ильяс айтып коеюнчу. Ошо биз мурдагына сарса депутат болгондо, ушул именно ушул боюнча ачык айкын болсун, тартылып элге жетсин деген эмени бакайда кейши деген сайт ачып турганбыз да. Ал жанагы эме аппараттар Германиядан алынып келген. Аябай кымбат баалуу болчу. Ошол алда эмеде этажный эмеде иштебеди, этажкада иштебеди. Кийин ошол жок болуп калды. Ар ким өзүнүн барып туруп, Бакайта неле, бакайта турмуш эле, бакайта кейжи эле. Вот, бакайта эфир. Ошондой болуп, ар ким барып өзүнүн ушундай эмесин айтып, жана азыр радио. Ошондой чыгып атпайбы? Азыр каналдар түзүп атпайбы, 9 канал айылып бакайта талас болуп дейт. Ошондой болуп, ар ким өзүнүн маселесин көзгөн ошол жерге барып айтып берчү да. Ошол элге жетип турат. Анан эми ошол иштебей калды. Бүгүнкү күндө кече мен ошо кайрылуу жазып келген маселе биринчи ошол болчу. 2026 бюджетине бул менин оюм сунушумдан бул 21 депутат бар да. Ушул 21 депутатка ар кимсе бирден микрофон коюп берип, Эл милидан я кандай эл ошондой каралган дейм, ошо акча бөлүнгөн ошондой. Мына отурган жерде сүйлөй турган коюп берип койчу. Бул эч кандай эмес жок бунун. Азыр технологиянын заманында, компьютердин заманы турабы. Анан ошол жерде регламент менен ар бир депутатка убактысын берип, убактысын бөлүп турабыз. Алар жерде сүйлөп бүткөндө өзүбүз коюп. Добуш берген келгенде жок болуп калды. Эми төрага өзү тыныгуу жарыялап, анан ошондо баары чыгып, биякта маселе айтып атканда угуп отуруп жашап болчу. Эми ушундай болсо болот эле. Анан ошон үчүн жандай ар бир 20 депутатта жана бирден микрофон болсо, берден сүйлөп бүткөндө бүттүү убактысы, адем кнопканы өчүрүп коюп. Төраган астына кнопка. Бул андай деле анча деле эмес да. Жогорку кеңеште да күйгөн заман күйгүстү ата, бөлө темелемесин чыгып атам. Ошого келет, келишет да мисалы туурабы? Биздер эле план аткан. Биз ногул ошого келет да ошо технология. Биз ногул имаратты алабызак, жакшынакай депутатский бир жакшынакай залдыңыздар деген ниет болуп аткан. Анан ошол жерге жакшынакай коюп. Мына ушуну алдыга жазып койсоң, 26 бюджетте болгон. Анча деле эмес болчу, биздин бюджет жетет. Муну жөнүндө
ошого барыш керек да. Ошондой технология заманында өтүш керек. Анан кийинки кайрылуу, кечөөүнү айтып кеттим, могу жактан таза суу азырына Миландар диспар көрүп келдик. Жакшы иштеп атат. Базар күнгө арбай балдар командасы менен бирге аралашып сонун иштешип атат. Көрдүк. Булдар эртең коюлду. Но бирок ошонун да жетише албай атат да. Анан күндүн ызыгында чилдеде айылда элдер суудан кыйналып атат. Анан могу больницадан өткөндө суу алып турганда бир балдар барыптыр. Турганда сүбөй баштык кылып кесип алыптыр. Эми ошого кайра кошконго, ошону кайра кошконго. Мирландар барып сүйлөштүр, жана 12 метр бийликтер турба ашып чыккан сууга ошо кошолууга дейт. Эми ошону мен кеше айтып кеттим. Рештер жана подъемник крандар бар. Я монтер болгон көпөртүп карабай баш узундар кошкончу, карап. Ошону сүйлөштүр барып келет. Суудан чыккан мен. Ошо 12 метр турбаны жактан дайындап барып, кобут менен бекен беките коюп, жанагы чоткан жерге кош койсоңор, жактан суу келгенче, жак элге суу болуп калат. Ушуну ал жерге жазып, ошо чара көрүп турган кеше ушуну айтып кеттим. Ошону эртең көрүнөчү. Атай болгонубуздун нереси ушул болчу. Силерден эмне көйгөй, кандай сунуштар, кийинки жылдын бюджетине, мисалы менден бир сунуш болуп атат. Бизде мындайда кокуй таза суу алуу маанилүү нерсе. Анан жолубуз мындай, анан тиги мектебибиз тигинде, анан тиги башка инфраструктурный маселелерди айтып атабыз дагы, анан маданиятыбыз калкалап атат совсем. Жанагы фейсбуктар болсо, чабышканда прям менен не на жизнь, на смерть чабышабыз, туурабы? Маданияттын баардыгын унутабыз. Анан ошол немеде, ошол багытыбыз вообще калып калды да. Мен оюм, ошо кийинки жылдын бюджетине бир эле инфраструктурный тиги жер, суу, там башка маселе эмес, ушундай жанагындай элдин маданиятын көтөрө турган бир иш-чараларды өткөрөлү. Мисалы, кандай иш-чаралар? Ар бир көчөлөргө буйруса, эми жана чоңураак көчөлөргө асфальт түшүп атат, көчөлөр расширение болуп атат, буйруса тиги тротуарына чейин түшүрөбүз деп атат. Анан кийин ар бир көчө же ар бир жаамат мындай кандай десем, конкурс уюштуруп ага тиги айыл өкмөт жанагындай призге бир призовой фонд бөлүп, лучшая улица, там тиги эң сонун көрктөндүрүү, эң сонун үй, жанагы үй сыяктуу ушундай немелерди уюштурсак, эң сонун болот да. Анда жанагы биздин тиги немелерибиз, соседтерибиз чогулуп алып, айдабай биздин бияк көчөгө момундай бүт тигели, бияк көчөгө момундай тигели деп тегерегибиз да тазаланат, башкабыздар мындай неметет да, анын ичине маданиятыбыз бир аз болсо да көтөрүлөт. Балдарыбыз ушундай жакшынакай көчөлөрдү өтүп баратып, кагазды ыргытпай, ыргытылган кагазды тегип коет. Мен мындай сунушум ошондой да. Анан дагы жана немени кагаз ыргытпагыла, тазалыкты сактагыла деп биз талап кылып атабыз дагы. Анан бирок шарт түзбөй атабыз. Урналар жок. Хотя бы бир квартал сайын бир мындай жакшынакай урна коюп койсо. Шаарда жанагындай кожунадан жасалган сеткаларга бөгөкөлө баклашка немеде турат го да. Ошо баклашка салып кетет. Урна коюп кетели азыр. Ошондой жасап туруп ар бирге копош келип. Урна боюнча Илас, азыр бир шашылсын да. Ошо бир маселеси немеде айтсам болсо мына асфальт жолдордон болуп атып, буга шүгүр жакшы баары, буга жылышы бар. Болгондо мына биздин жолдон коболор 100 миллион турат, вокзалга биздин башта вокзал. Эртең күнү сентябрда баласы биздин неберелер мектепке өтө албайт. Ошол жерде үчөктүк жакка 3 жакка лежачий коюп туруп пешоход коюп берсеңер, бул срочный жумуш да, 2 жыл кылбайт. Быйыл мектепке чейин. Ушуну мектепке чейин ушуну эске алып койгон, ошону айтайын деген жагы. Жеңил машина демеди, грузовой өткөндөрчү. Тим эле учөлүп өтүп атат ошондо бар. Учөлчекте да пожалуйста, срочный өткөндө өтө албайт балдар турат. жа Рахмат, жаш болгон мен
аны кылышып атат. Анан кийин Муну азыркы сураш нейден апага? Бешоқотту кылдыртайын, бирок лежачыгы мен сурап көрөйүн. Анткени ал баягы булардын норматив боюнча только соц объектилердин гана астында турат экен, лежачы. Анан булар көрүнгөн жерге коюлду. Бирок Светофорду карабайбыз. Мынакты карап жок, кызылдан өтөлүз. бирок сиз айткан мен күнүгө өтөм ошо. Кооптуу жер өтө. Обязательно керек. Ошону мектепке чейин ошолдон кезде өткөзүп эле. Аракет кылабыз. Бекенеке, ошол Бекенекенин эми кезде 10 адам ошо кайрылуу кылып Жунусов мектебинен ошо сурап атат. Бирөө эле болот дейт да. Аны биз кайрылуу таштаганбыз. Сен айрылсаң, Мектепке чейин көйгөйлөр. Кайсы жерде? сиз мектепте калбасыз, Жунусов мектебинен. Биздечилер жол сайы Ильяс жол сайдагы номер 3кө кеткен жер тротуар буюрса бар да ал жака бир жак бетинде. Ал жерге деп кылбайт. Ал жерге биз кылабыз. Сизге ал биздин Бизде бар